Бишкек ТЭЦтеги аварияга байланыштуу Түркмөнстан менен Өзбекстан Кыргызстанга колдоо көрсөтүүдө. Өлкө башчылары Сирдар Бердимухамедов жана Шавкат Мирзиёев бул боюнча тиешелүү тапшырма беришкен. Тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча Түркмөн тарап гуманитардык жардам иретинде суюлтулган газ берүүгө даяр экенин билдирген. Ал эми Өзбекстан суюлтулган газ толтурулган баллондорду Ошко жөнөткөн. Кыргызстан боордоштук колдоо үчүн аталган өлкөлөргө ыраазычылык билдирди. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Мурдагы күйөөсү тарабынан кулак мурду кесилген Асель Ногойбаева Кыргызстандан кетүү ниетин билдирди. Ал интернеттеги баракчасына билдирүү жазган. Анда мурдагы жолдошу соттолуучу Азамат Эстебесовго 20 жыл камакта жаза өтөө мөөнөтү берилгенине нааразычылыгын билдирген. Сот аны өмүр бою абакка кесүү чечимин кабыл алгысы келгени менен мыйзам буга жол бербейт экен. Мыйзам зордукчул тарапта болуп жатат деген ал. Ногойбаева паранойядан жабыркап жатканын, уйкусу тынч эмес экенин кошумчалап, 2 баласы менен өлкөдө калуу ага коркунучтуу экенин белгилеген. Буга күйөөсү мунапыс менен чыкса, кайрадан кол салат деген жүйө келтирген. Жептеги өзгөчө кырдаалдын кесепеттерин жоюуга 557 кызматкер тартылды. Бишкек жылуулук электр борборундагы авариянын кесепеттерин жоюуга саат 12:00 карата өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жана жергиликтүү жарандык коргонуу кызматтарынан жалпы 557 кызматкер, 35 техника тартылды. Анын ичинен өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 133 куткаруучу жана 17 техника тартылган. Жеринде түзүлгөн штаб